Мусулманды урматтоо 19. Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Кыямат күнү эсеп-кысапка эң биринчи шейитти, андан кийин садака бергенди, анан дүйнөдө көп түйшүк тартканды алып келишет. Аларга тараза коюлбайт, эсеп-кысап да болбойт. Анан аларга ушундай бир сооп берилет. Дүйнөдө жакшы жүргөн пенделер алардын сообун көрүп, өкүнүп, денелерибиз кайчы менен кыркылса жакшы болмок экен, дешет. Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Кыямат күнү эсеп-кысапка эң биринчи шейитти, андан кийин садака бергенди, анан дүйнөдө көп түйшүк тартканды алып келишет. Аларга тараза коюлбайт, эсеп-кысап да болбойт. Анан аларга ушундай бир сооп берилет. Дүйнөдө жакшы жүргөн пенделер алардын сообун көрүп, өкүнүп, денелерибиз кайчы менен кыркылса жакшы болмок экен, дешет. Ибн Аббас радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Кыямат күнү эсеп-кысапка эң биринчи шейитти, андан кийин садака бергенди, анан дүйнөдө көп түйшүк тартканды алып келишет. Аларга тараза коюлбайт, эсеп-кысап да болбойт. Анан аларга ушундай бир сооп берилет. Дүйнөдө жакшы жүргөн пенделер алардын сообун көрүп, өкүнүп, денелерибиз кайчы менен кыркылса жакшы болмок экен, дешет. Таборони.